Көрсөтүшүм керек. Азыр могу Мырзахматов жерди талашып атабы биз менен, мэрия менен. Общий жер дегениңизде канча соток? 2,7 гектар жер. 2,5 гектар. 2,5 гектар экен да. Все, 2,5 гектар. Кудай кааласа, бул жер алынса, бул жерде эң мындай суу, таза суу чыккан скважина ушул жер экен да. Объему көп суу чыккан жер. Эми мен ойлойм, бул Мелис Жошбаевич беле? Ооба. Мелис Жошбаевич өзү эле өткөрүп берсек муну эл үчүн, шаардын тургундары үчүн, кой коем, алсын эл депчи. Ага биягы деле жетет. Татан эле жетет агачы мен. Бирок соттошуп атпайбы эми сиздер? Не, соттошуп атат да, соттошуп атат. Бирок биз дагы эметпейбиз, расслабиться этпейбиз, э. Биз дагы расслабиться этпейбиз, биз дагы алабыз, кудай кааласа. Алып, мэриянын балансына өткөрөбүз. Ошо кичине сабыр кылып туруңуздар, э. Ушул жерди ал өзүнө кантип өткөрүп алганы боюнча УМСтен маалымат тапкан эмеспиз да. Так, УМС. Так. Так, кимде биз бар? УМС келген жок. Я. Айтпай коюңуз. Бул жанакы азыркы Татан, ошол Ош Жибек комбинат болуп атабы, ошол жерди менчиктештиргенде бул дагы ошо менчиктештирилген актылардын ичинде ушул дагы ошол кирип кетип атат. Бирок соцобъекттин бир түрү да, мисалы, суу кампа, мисалы, суу жөнүндө мыйзам бар, Ошол кезде Ак Бура дарыясынын жээги корук зона деген бар. Ошондо кандай болуп калат? Сиз ушул жөнүндө айтып берип коюңузчу, башында мыйзамдаштыруу кандай болгон? Биз макулбуз, бирок мыйзамдуу, мыйзамсыз экенин сот чечет. Бирок соцобъектилердин катарында болгон ошол мезгилде Ош Жибектин ичинде. Аны менчиктештирсе боло беле, болбой беле? Менчиктештирген эми сот чечсин, карап берсин. Эми ошол мезгилде токтомдор ушундай чыккан экен. Бирок Акаевдин, билесиз да, мисалы, Аскар Акаевдин 1996-жылы чыккан токтому бар, э? Билебиз. Соцобъекттер. Ошону негиз кылып сотко берип атабыз азыр бүгүнкү күндө. Ошо негиз кылып сотко бердик. Сотко бердик. Бул бир. Экинчиси, Ак Буранын аркы бетинде 3 гектар 80 соток жери бар. Мелис Мырзахматовдун кайненеси Маликова Шааргүлдүн атында. Ак Буранын үстүнө дагы кызыл китеп Кабарыңыз жасаган барбы? да. Ошол боюнча айтсаңыз. Кабарыбыз бар. Бериңиз мага, документтерди бергиле анда. 3 гектар канча дейсиз? 80 соток. 4 гектар жер экен да. Бар. Айзада, жазыңыз. Мен силерге эметип маалымат берем. Сотко бергиле ал жерди дагычы. 4 гектар 10 соток жетет да.